Салам радиосында жаңылықтар. Саламатсыздарбы, 8 августка алынган жаңылыктар түрмөгүн мен Айжан Аламирова тааныштырам. Алгач жаңылыктардан кыскача түрмөк. Орусияда 2 кыргыз жараны канализацияда оңдоо иштерин жүргүзүп жатып, каза болду. Турак үй, уна, чөп, көмүр күйгөн. 2 күндө өлкөдө 21 өрт катталды. Чек арачынын куралынан ок тийген бала ооруканада. Бишкекте Хабиб Нурмагометов катышкан турнир өтөт. Эми ушул жаңылыктар менен кененирээк тааныштырабыз. Орусияда 2 кыргыз жараны канализацияда оңдоо иштерин жүргүзүп жатып, каза болду. Орусиянын маалымат каражаттары прокуратура жана өзгөчө кырдаалдар министрлигине шилтеме менен канализацияда оңдоо иштерин жүргүзүп жатканда жоголгон 3 жумушчунун сөөгү табылганын жазышты. Окуя Москва шаарында жаан учурунда болгон. Жаандан улам келген суу жалпы 13 жумушчуну агызган. Куткаруучулардын жардамы менен 5 куткарылган. Дагы 5 өз алдынча чыгышкан, ал эми 3 дайынсыз болгон. Каза болгон жарандардын 2 Кыргызстандан, 1 Тажикстандан экенин Москва прокуратурасынын басма сөз кызматы билдирди. Турак үй, уна, чөп, көмүр күйгөн. 2 күндө өлкөдө 21 өрт катталды. Демалыш күндөрү өлкөдө 21 өрт кырсыгы катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Бишкек шаарында 6, Ош шаарында 1, Ош облусунда 1, Чүй облусунда 4, Жалабат облусунда 7, Ысык Көл облусунда 2 өрт кырсыгы катталды. Алсак Бишкектеги Лушихина көчөсүндө Nissan Sefiro үлгүсүндөгү жеңил автоунаасынын салону күйгөн. Өрт бөлүм жеткенге чейин өчүрүлгөн. Сокулук району Сокулук айылында турак үйдө жалпы 5 тонна көмүр күйгөн. Ошондой эле Ысык Көл районунун Кароолдөбө айылында короодо жайылган 600 дана пресс түк күйгөн. Ал эми Бишкек шаарында 2 кабаттуу турак үй толугу менен күйүп кетти. Белгиле кетсек, адистер жайдын аптаптуу күндөрүндө өрт коопсуздугун сактоону эскертип келишет. Чек арачынын куралынан ок тийген бала ооруканада. Чек арачынын куралынан жараат алган баланын абалы оор. Октон жараат алган 8 жаштагы бала учурда облустук оорукананын жандандыруу бөлүмүндө. Белгиле кетсек, 7 августта Баткен районунун Миңөрүк айылында жергиликтүү тургун чек арачылардын жанына келип, куралды кармап көрөм деген учурда курал атылып кетип, жанында турган 8 жаштагы балага тийген. Окуяны облустук бийликтен тастыкташты. Бишкекте Хабиб Нурмагометов катышкан турнир өтөт. Бүгүн 8 августта UFC'нин чемпиону мушкер Хабиб Нурмагометов Кыргызстанга келди. Бул тууралуу UFC 49 турниринин уюштуруучуларына таянып кабар агенттиги жазды. Нурмагометов Кыргызстанга Иглы футбол клубунун президенти Шамил Завуров, ошондой эле Хаспик Каймана аты менен таанымал россиялык белгилүү блогер Хазбулла Магомедов менен бирге келди. Хабиб Нурмагометов Бишкек шаарында 10 августта өтө турган UFC 49 лигасынын аралаш мушташ боюнча турниринин ардактуу коногу болот. Турнир саат 18:00 башталат. Спорттук иш-чара 14 беттешти камтыйт. Алардын эң башкысы кыргызстандык Бусурманкул Абдибайыт уулу менен орусиялык Руслан Магометовдун беттеши болуп саналат. Сиздерди жаңылыктар түрмөгү менен мен Айжан Аламирова тааныштырдым. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча сак саламатта туруңуздар.